Документтер бөлүмү. Бул барак кыскача аталышы жана мөөнөтү менен документтердин тизмесин көрсөтөт. Маалымат үчүн каттын түрүн көрсөткөн көрсөткүчтөр: сары кирүүчү, көк чыгуучу, кара ички. Мөөнөттү көрсөтүүчү индикаторлор: жашыл аткарылган, жабык, сары аткаруу үчүн, боз маалымат үчүн, кызгылт бүгүнкү мөөнөттөрдүн бүтүшү менен, кызыл мөөнөтү өтүп кеткен. Издөө ыңгайлуулугу үчүн фильтрлер жана документтерди сорттоо каралат. Алар катталган датасы, мөөнөтү, кайдан, мазмуну, абалы, документтин түрү боюнча издөө, номуру боюнча издөө. Ошондой эле төрт кошумча тандоо бар: контролдоо, контролдоо эмес, маалымат үчүн, документтерге карата жооптор. Издөө менен өз ара аракеттенүү үчүн кошумча төрт баскыч: документтерди табуу, өчүрүп салуу, чыпканы сактаңыз, кеңейтилген издөө.